Мәсәлән, мин атым Тунук, Талас Кызыл федерациясының тең тренері болам. Алғаш біздің достарымызға өзіңізді таныстыра кетсеңіз. Мен Тілекқабылова Динаймын, мен Өзгөрүш айылында, Бакайата районында, Кашка жолорту мектебинде окуймын, жана сиз менен да көрүшкөнүмө кубанычтамын. Таанышканыбызга абдан кубанычтабыз. Айта кетсеңиз, 3 күндүк лагердин бүгүн 2-чи күнү болуп жатат. Лагерь сизге жагып жатабы, жакса эмнеси менен? Ошол тууралуу айта кетсеңиз. Ооба, бул лагерь мага аябай жагып жатат. Анткени биякта көптөгөн адамдар дагы мен менен дос болуп жана көптөгөн адамдар менен жүрүп отурам. Анан лагериңиздер мага өзгөчө жакты. Анткени биякта дагы аябай жакшы болот экен. Мен ыраазычылыгымды билдирем лагерде болгонуңуздарга 3 күндүк. Чоң рахмат. Буга чейин ушул сыяктуу лагерлерге катышып көргөнсүзбү? Алар менен эмне айырмачылыктары бар экенин айта кетсеңиз. Мен мурда лагерге катышып көрөлөк болчумун, бирок мен бул лагерге келгенден кийин башка лагерлерге барып дагы көптөгөн билик алганга дагы аракет кылам. Бул лагерь мага өзгөчө жакты. Чоң рахмат. 25 ноябрь эмне күн экенин билесизби? Жок, билбейт экем. Анда мен толуктай кетсем, 25 ноябрь бул эл аралык гендердик зордук зомбулукка каршы күрөшүү жана жокко чыгаруу күнү болуп эсептелинет. Рахмат, эстеп калдым. Сизге дагы чоң рахмат, алда иштериңизге ийгилик каалайбыз.